Монун эмеси алюминиум, мындай эмеси болот го, жылтырак менен жабылган болот ачкандачы. Бул уже мен колдонуп көрсөтүп жүргөн эме да. Муну дагы сүйкөйбүз. Эми сиз тишиңизди жууп атам деп элестетип, бармагыңыз менен мынтип айландырың, эки колуңуз менен катуу эле басып бериң. Кайсыл жагыңыз кытыр кытыр деп атат, байкап атасызбы? Эми экөөнүн разницасын караң. Ооба, караган. Мынуун караң, мынуун караң. Жеп койду. Колуңузду карасаңыз, кызыл болуп калды. Бул эмне дегени? Мынунда сплошной химикат деген сөз. Элдер билишпей, муну алып алып, колуп алып, тиштерин жууп атышат. А тиш деген эмальди көчүрүп таштайт монтипчи. Анан ошодон чувствительный болуп калат кожа, эме, тиштер тез канай турган. Бул чыкпай Тез жаман. Болду, өңү чыкты уже. Вот. Бузулуп калды. Ошону биз элдерге жеткирип атабыз. Мунун экөөнүн баасында 20 сом айырма бар, көп болсочу 20 сом айырма бар. Зато канчалык ден соолугуңузду сиз сактап каласыз э. Бул болуптур, тишти эле өлтүрбөстөн, еще жутуп атабыз какой-то бөлүгүн. Андан кийин азыр ким көп болуп атат? Бөйрөгүн алмаштыргандар, почкасын алмаштыргандар, бөйрөк, почка дейм го, дагы боорун алмаштыргандар. Ашказан ооругандар, каны бузулгандар, кан Толтура жаман ооруларды пайда. Ичеги, карында түшүнбөгөн. Ногулар, ушулар. А биз базардан барып эмне кылып атабыз? Өзүбүзгө даяр оору сатып алып келип, үйдөгүлөр менен чогуу кичинеден кичинеден күндө жеп атабыз. Мындайча айткандачы, бүт ички органдарды өлтүрүп. Ушул нерсени түшүнө ала турган болсок, мына могулар баардыгы бизди оорубайт кете турган нерселер. Биз Фаберликте тандап, биринчиден, чөнтөгүбүзгө пайда, экинчиден, ден соолук, үй бүлөбүздүн ден соолугун сактап кала алабыз. Ушул нерсени эле түшүнүп, баягы ала турган болсоңуз, бияктан, мисалы, муну алып атсаңыз, 1000 сомго базардан сатып алдыңыз дейли, сизге 200 сомго скидка кылып береби? Магазинден 1000 сомго алдың, Гүлмира, мен сага 200 сом түшүп берем деп айтабы? Айтабы? Түшүп бергенби эч? 1000 сомго соода кылсаңыз, базардан 2 сом да түшүп бербейт. Фаберлик айтат: «Гүлмира, өзүң регистрация бол, бекер. Өзүңдүн атыңа заказ кетирсең, сага 1000 сомдон 200 сом скидка кылып берем», — дейт. 2000 сомдон 400 сом, каждый 1000 сомдон скидка кылып берем. Ушундай керектүү нерселерди алганча, сен плюс подарок алсаң болот дейт. Ушул нерселерди сатып алсаң, еще плюс подарок алсаң болот дейт. Ар каталог бизде подаркалар чыгат. Например, азыр 8-мартка деген каталог болуп жатат. Эгер ушул каталогдун ичинен сиз 2099 сомго заказ кетирсеңиз, сизге 20% скидка менен келет, азыраак төлөйсүз. Ошондо где-то 1500 сомдой төлөп каласыз, примерно 1600 сомдой. Плюс кийинки каталогдо, бул 7-мартта бүтөт, 8-мартта жаңы каталог башталат. Ошол каталогдон сиз могул же бул духини 1 сомго.